çaralarını koldonuñuzdar. Кадамжай райондук жардам штабы тарабынан Борбордук базар, Халмион, Таргой, Айдеркен базарларында элдерге аксыз бет каптаратылып, түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Жаштар муну менен гана чектелип калбастан, ооруканаларга керектелүүчү каражаттар менен камсыздоону да колго алышкан. Бул райондук ооруканага ушул керектүү медициналык жабдыктарды алып берүү алдында турабыз. Андан сырткары ушул бүгүнкү күндө илдет адамдан ошол контакт болуп бири-бирине жугуп кетүү коркунучу алдын алуу максатында ушул Кадамжай район шаарында Борбордук базарда ошондой эле жүргүнчүлөр көп жүрүүчү автовокзалдарда ошондой эле мынау Борбордук Халмион базарында бүгүнкү күндө антисептик каражаттары ошондой эле беткап маскаларды ушул штаб тарабынан жарандарга бекер таратып бердик. Мындан сырткары боорукерлик жардам штабы илдет менен күрөшүү үчүн демилгелүү жаштар тарабынан түзүлүп учурда 8000 доллардан ашуун акча каражатын чогултушкан. Аталган штаб тарабынан ооруканага 4 кычкылтек концентраты алып берилди. Штаб БОП менен биргеликте Баткен облусу биргелешкен ооруканасынын биргеликте ал жерге кислородный станция курдуруп атат бир 50 адамга. Бул деле буйурса курулуп калса өтө жакшы жардам болот. Андан сырткары бүгүнкү күндө Бишкекке келип түштү. Турциядан заказ кылган 8 концентрат. Анан 100 сиз заказ бергенбиз. Буйурса бүгүн чыкса эртең келет. Аны штаб менен бирге отуруп кайсыл жерлерге бөлүнөт, аны дагы кеңешебиз. Дарыгерлерибиздин эмгегине таазим этип, дайыма ысык тамак менен колубуздан келишинче жардам берүүгө даярбыз. Буйурса бул биринчи жолу эмес, дагы да уюштурабыз. Эгер элибиз колдоп берсе, биз ушундай социалдык тармактарда ушундай бир демилге көтөрдүк. Буйурса демилге өзү ишке ашып, элибиздин колдоосу менен мына бүгүн дарыгерлерди зыяратка келдик. Мындан ары дагы бул иш-чараны уюштурууга даярбыз. Демөөрчүлөр жана жеке ишкерлер тарабынан берилип жаткан керектелүүчү каражаттар күндүзгү стационарларга жана алыска аймактарга жөнөтүлүүдө. Мындан сырткары облустун аймагында ыктыярчылар тарабынан кислороддук станцияда пайдаланууга берилет. Жаштар арасында ушул колунда бар адамдар арасында бул колдоолор абдан чоң болуп отурат. Колдоолордун негизинде кислородный концентратор ушул станцияларда койгончачы. Эмне дегенде бир кислородный станция курса бул кислородный концентраторго карагандагы мунун сапаты жакшы, анан ошол дарыланууда дагы бир өзүнүн чоң салымын кошот. Ошон үчүн жыйынтык абдан жакшы болот. Баткен облустук саламаттыкты сактоо тармагында жалпысынан 42 ИВЛ аппараты, 224 кычкылтек концентраты аппараты бар. Ал эми дагы 100 кычкылтек концентраторуна 29 ИВЛ аппаратына муктаждык жаралууда. Айжамал Мурзадолат кызы, Манас Ысмайлов, 7-канал, Баткен.